Жылас Кыргыз волейболу. Азыр Кудай буйрса Баткен областы менен Жалал Абад областы тирешүү алдында турат. Биздин Каракулжан сборунун оюнчуларынан опрос жасап көрөйүк. Ким утат, кайсы област күчтүү, кайсы област утулат. Азыр Жантемир мырзадан сурап көрөлү. Жантемир мырза, кандай ойлойсуз? Азыр Баткен областы утабы же Жалал Абад областы? Өзүңүздүн оюңузду айта кетсеңиз. Ассаламу алейкум барыңыздарга. Менин оюмча эки команда тең бирдей. Кызыктуу оюн көрөбүз буйрса. Баткен күчтүүрөөк деп ойлойм. Чемпионатта ойногон балдар аябай көп. Бардыгы сыгырный команда. Ассаламу алейкум барыңыздарга. Эми эки командага тең, эки областтын командасына тең жигиттерге ийгилик каалайбыз. Биз анализ деген менен алдын менен нерсе менен эч нерсе чечилбейт. Күчтүүсү жеңсин. Ийгилик каалайбыз бардык оюнчуларга. Мыкты жооп болду, чоң рахмат. Ушул Баткен менен Жалал Абад областынын азыркы беттешинде кимиси утат деп ойлойсуз? Алейкум ассалам, жакшы, өзүң кандай? Бул жерде айтыш чынында кыйын. Себеби Жалал Абадтын балдары могу состав биринчи жолу чогулуп ойноп атканын көрүп атам мен буга чейин. Баткен буга чейин ойноп жүрөт да, связанный командада мындай бири-бирине көнүп калган. Ошон үчүн мен более эмеге карап атам да. Баткен алып коебу деп ойлоп атам. Ассаламу алейкум. Бүгүн эң жакшы, мыкты оюн көрсөттүңүз. Чынында сизден мындай оюнду көп күткөн эмес. Өзүңүз 37 жашка чыксаңыз дагы, иншалла өтө жакшы формада экенсиз. Сизге ар дайым ушундай ийгиликтерди каалап кетебиз. Өтө мыкты оюн көрсөттүңүз. Суром, ушу Баткен менен Жалал Абад областынын кайсы област күчтүүрөөк деп ойлойсуз сиздин оюңузча? Салам, сурашпайна биринчи. Рахмат чоң. Эми билбейм, эми топтогулук эми кимиси буйруган, Алла насип кылгандан кийин ошону салып кетет го дейм эми. Баарына ийгилик каалайм. Кимиси утса ошону ийгилик кайсынысы болсо дагы. Мага экөө тең эле бирдей, экөөнүн тең эле балдар менен чогуу ойноп жүргөмүн. Ийгилик баарына теңче. Кудайым насип кылганына утат. Ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Кыргыз волейболунун көркүн көтөргөн, авторитетин көтөргөн Кыргызстанда жалгыз сизсиз. Ушундай ар дайым сизди күтүп, болельщиктер күтөт, сиздин ушундай бийлериңиз менен, шоуларыңыз менен элдерди кубандырып келесиз. Азыр сизге суром, ушу Баткен менен Жалал Абад областынын кайсы област күчтүүрөөк деп ойлойсуз сиздин оюңузча? Эки команда тең өтө күчтүү. Эми мен өзүм Жалал Абадтан алып калган болом, ошон үчүн Жалал Абадка болеть этем, бирок Баткенди да колдоп коем. Айда Жылас Кыргыз волейболу.